Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, мына ушул таза кандуу афган кой сатууга чыгып атат. Козусу биринчи туушу, биринчи козусу 2 тиштен 4 тишке өтөткөн жаш кой, өтө сындуу. Ал эми козунун атасы болсо дагы таза каштан, таза кандуу афган кой. Туугандар, ургаачы козусу. Кой азыр Каракулжа районунда турат, баасы 60 миң сом теми бар. Туугандар, срочно сатылат, бардык бактарга жеткирип берүү уюштурулат. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Койдун, козунун сын сыпатына баа берип, андан кийин калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар.